Саламатсыздарбы, эфирде Санарип Кыргызстан теледолбоору. Санариптештирүү жылынын алкагында көптөгөн мамлекеттик мекемелердин иш алпаруусу Санарип форумуна өткөрүлдү. Алардын катарында башкы прокуратурадагы кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри автоматташтырылган маалыматтык системасынын ишке киргизилишин дагы белгилесек болот. Система үстүбүздөгү жылдын январь айынан баштап соттук реформанын алкагында сотко чейинки өндүрүштүн процесстик иш-аракеттердин башталышы, жазык иштеринин жана жоруктар боюнча иштердин кыймылы, арызданучулар жана жазык процессинин катышуучулары жөнүндө маалымат камтылган, маалыматтардын электрондук базасы, кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри ишке киргизилди. Реестр киргизилгенден баштап, өзүңөр билгендей эле 1 январдан баштап кирилди. Анын биринчиси себеби деген жаңы кодекстердин кирген себеп болду. Анткени жаңы кодексте өзүндө жазылган регистрация болгондон кийин заявление анын баарына өзүнүн автоматташтырылууда номер белиш керек болчу. Ошол үчүн жаңы программа обеспечение киргизген керек болду да. Ошон үчүн муну киргизип атканда көп көйгөйлүү проблемалар болду. Жерден техникалык жактан көп көйгөйлөр болду. Анткени деген инфраструктура жок болчу, сеть жок болчу. Компьютер менен оснащение болсо да, анда баары жок болгон, ошонун баарын чечүүгө мажбур болду. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри биринчиден укук коргоо органдарындагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюуга багытталса, экинчиден ар бир катталган кылмыш иши көзөмөлдө болуп, дээрлик бир дагы катталган арыз кароосуз калбайт. Бул системанын толук кандуу иштеши үчүн учурда колдон келген бардык аракеттер жасалып, техникалык мүчүлүштүктөр да чечилип жаткандыгын башкы прокуратура кызматкерлери белгилейт. Ошонун баары чечилди. Азыркы убакта ар бир дежурный часттарда ар бирисинин тергөөчүлөргө техникалык жардам болуп берди. Андан тышкары инфраструктура дегенибиз баягы интернет аркылуу сеть тартылып, бүт бардыгына жеткирилип, азыркы убакта тергөөчүлөр, дежурныйлар колдонулат, нөөмөт бөлүмчөлөр. Кылмыштардын жана жоруктардын реестринде берилген арыз милдеттүү түрдө катталат. Ар бир арызга автоматтуу түрдө номер берилген соң, укук коргоо органынын өкүлү арыз берген адамдан иштин чоо жайын билип, андан соң оперативдүү түрдө милициянын ыкчам мобилдүү тобун ишке киргизип, же болбосо аймактык милиция бөлүмүнө жөнөтөт. Бул иш чараны аткаруу үчүн аталган системанын түздөн түз ишке киргизүү менен алектенген кызматкерлердин курамынан атайын түзүлгөн 2 топ тарабынан өткөрүлдү. Ар бир укук коргоо органдарында, ошондой эле прокуратура органдарынын кылмыштарын жана жоруктарын бирдиктүү реестри автоматташтырылган маалыматтык системасы жаңы мыйзамдарды алкагында тиешелүү пайдалануу болгондугу боюнча иликтөөлөр жана текшерүүлөр жүрүп, ошондой эле системанын жаңы модульдары боюнча окутуу жана презентация жүргүзүлдү. Мындан соң ишти сотко чейинки териштирүү же болбосо номенклатуралык делого чыгаруу боюнча чечим 24 сааттын ичинде кабыл алынат. Сөзсүз түрдө чыгарылган чечим арыз берүүчүгө токтоосуз түрдө маалымдалышы керек. Ал үчүн ага катталганда берилген номер менен дал келген атайын QR код берилет. Мына ушул код аркылуу арыз ээси ишинин эмне болуп жаткандыгы тууралуу толук маалыматты алса болот. Ал үчүн кадимке эле мобилдик телефон керек. Анын жардамы менен QR код аркылуу аткарылып жаткан иштер тууралуу маалымат алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Системанын толук иштеши үчүн кызматкерлер атайын окуулардан өтүп келишкен. Биз көп жумуш жүргүздүк. Жерден деген өзлөрү ошол дежурныйлардын тергөөчүлөрдүн баарын окутууга туура келди. Анткени буга чейин мындай системаны эч ким колдонуп көргөн эмес. Ошол үчүн биз алдын ала мурунку кодекстер боюнча жаңы система чыгарганбыз, электрондук книга учета прошествия деп жазылган. Ошолор менен иштеп 4 айда иштеп жер жердеги сотрудниктердин баары үйрөнүп алышты. 1 январда единый реестр поступления проступкаларды жүргүзгөндө мындай жеңилирээк өттүк деп болуп да. Ошондой эле ведомстволук көзөмөл жана прокурордук көзөмөл ыкмаларын камсыз кылуу боюнча сунуштар берилди. Жана РПП автоматташтырылган маалымат системасына тиешелүү маалыматтарды өз убагында жана туура киргизүү боюнча системанын бардык пайдалануучуларына көрсөтмөлөр берилди.
Жалпысынан алғанда кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри 3 бөлүктөн турат. Алар сотко чейинки өндүрүш, соттук өндүрүш жана аткаруу өндүрүшү. Бул талаптар бирдиктүү укук саясатын жүргүзүп, жарандардын арыздарын карап чыгуудагы жеңилдиктерди жаратууга шарт түзөт. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгында белгиленген талаптарды аткаруу үчүн алардын бири укук коргоо жана сот системасын санариптештирүү болгондуктан республиканын бардык региондорунда укук коргоо органдары тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри автоматташтырылган маалыматтык системасынын пайдалануусу боюнча мониторинг жүргүзүлүп, практикалык жана методикалык жардам көрсөтүлдү. Муну менен катар мыйзамда аты айтып тургандай жоруктар деген түшүнүк пайда болду. Тактап айтканда, буга чейин бардык эле мыйзамсыз аракеттер кылмыш катары эсептелсе, эми аны менен катар жоруктар да каттала турган болду. Жоруктарды териштирген дагы атайын башкармалык түзүлгөн. 1 январга чейин жарандарды окуттук. Биздин базага келип, бияктан үйрөнүштү. Андан тышкары группа болуп бөлүнүп, региондорго барып дагы сабактарды өткөрүп, үйрөткөнгө жетиштик. Азыркы убакта болсо, биз жаңы эле биз программа обеспечение жаңылыктарды киргизип атабыз. 5 айдын ичинде 500-дөн ашык жаңылык киргизилди. Ошолор боюнча жакын арада эле региондорго дагы группа болуп, дагы бир сыйра окуу жүргүзүп, көргөзүп келдик да. Реестр 7 мамлекеттик мекеменин бирдиктүү системасы менен туташтырылган. Алар башкы прокуратура, ички иштер министрлиги, мамлекеттик каттоо кызматы, жогорку сот, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы жана башкалар. Азыркы убакта центральный райондорго келип, райондордон арыздарын жазып, ошол жактан регистрация кылгандан кийин жарандар өзлөрүнүн колуна талон алганга мүмкүнчүлүгү бар. Ошо талон аркылуу кайра кылмыш өзүн жазган арызы боюнча эмне кыймыл иш болуп атат, ошо эркин баарын билип турганга мүмкүнчүлүгү болот. Аталган ЕПП системасын ишке ийгиликтүү киргизүү максатында башкармалыктын кызматкерлери тарабынан чет өлкөлөрдүн тажрыйбасын изилдеп, алардын оң практикасында колдонулган. Мисалы, ошондой чоң жаңыртал системалар Казакстан Республикасында жана Украинада иштеп турат. Мындан сырткары жарандарга жана прокуратура кызматкерлерине кеп кеңеш бере турган кол борбору дагы ишке киргизилди. Ал 24 саат бою иштеп, жарандар түшүнбөгөн маселелер боюнча кызматкерлерден кеңеш алышса болот. Кайрылууларды кароо жана жарандарды кабыл алуу иштерин жакшыртуу максатында башкы прокуратура тарабынан интернет кабылдама ишке киргизилди. Электрондук арызды башкы прокуратуранын расмий сайтына калтырса болот. Ал үчүн www.prokuror.kg сайтын ачып, коомчулук менен байланышуу бөлүмүнө кирип, интернет кабылдаманы тандап, кайрылуунун түрүн тандап, форманы толтуруп жиберүү керек. Прокуратура органына электрондук кайрылуу түшкөндөн кийин бир жумуш күнүнүн ичинде сөзсүз каттоодон өткөрүлүшү керек. Башкы прокуратура электрондук кайрылууну алгандан кийин 3 жумушчу күндүн ичинде түшкөн датасын жана убактысын, кириштелген номерин, ошондой эле тийиштүү сурап билүү телефондорун көрсөтүү менен кайрылуунун кароону кабыл алганын же кароосуз калтырганын себебин негиздөө менен жаранга электрондук билдирүү кабарлоо жөнөтүлөт. Прокурордун кеңештери мобилдик тиркемеси бул Кыргыз Республикасынын жарандарына юридикалык жардам көрсөтүү боюнча практикалык кеңештер менен сунуштамаларды жыйнагы. Мобилдик тиркеменин жардамы менен жарандар күнүмдүк жашоодо көп пайда болгон суроолорго жоопторду алып алууга мүмкүнчүлүктөрү болот. Бул жазык укугу боюнча, эмгектик укук, үй бүлөлүк укук, кыймылсыз мүлк маселелери боюнча, салык маселелери, балдардын укуктарын коргоо боюнча юридикалык кеңештер, пенсионерлердин жана улгайган адамдардын укуктарын коргоо боюнча юридикалык кеңештер. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри кылмыш жазык процессуалдык кодексинин нормаларына ылайык топтолуп, ишке ашырылып келет. Бул системаны ишке киргизүүнүн башкы максаты коррупциялык көрүнүштөрдү алдын алып, жарандардын убактысын жана каражатын үнөмдөп, ачык айкындуулукту киргизүү. Учурда жарандык коомдогу жалпы өлкөбүздүн жарандары дагы бирдиктүү реестрдин натыйжалуу иштей баштаганын акырындык менен сезе баштады десек жаңылышпайбыз. Ошону менен биздин программабыз соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар.